Мынакей мына жер укмуш тамдын боюнда чабырып коюп туруп, үстүнөн тартып анча көрүнбөйт. Жолдор билинбейт, тияка эптеп жол жөө жүрөм эметтик. Карай жылдар башы жүрүп атат. Уйлар койлор бүт чыкты, сөрөкөн короз чыкты алды. Ошо артты те этекте азыр үч эле короз чыкты. Онуну бир эле жүрүп кетип атат. Карачы кайран бе, жирей албайт экен бияктан. Конакей болбой тартып кайрыш керек. Эмчектеги балдар курду. Арамзат оосуна калып кеткендердин үнүн ким угат? Суусамыр өрөөнүндөгү арамзат оосунун башынан калың кардан улам 15 адам түшө албай турат. Арасында эмчектеги балдар да бар. Бул тууралуу Суусамырдын тургуну Рустам Мамбетов жеве медиага билдирди. Анын айтымында кардын калыңдыгы 2 метрге жетет. Малчылардан бири эптеп ат менен түшүп келген. Жабандарга жардам берүүгө кеткен жергиликтүү 4 тургундан да кабар жок. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги трактор жөнөттүк деп жатат, бирок техника Суусамырдагы жабандарды жүрүп жетише албай жатат. Малдар кырылды. Алго мейли, эмчектеги балдар куруду. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине чалдык. Силерге тек учак жөнөтө албайбыз. Кыргызстанда вертолет жок дешти. Урал машинасы жүрөт, бирок ал жайлоого жете албайт. Айыл өкмөткө барсак, малчылардын баары көчүп келди деген маалымат түшкөн деп кол коушурушту деп нааразы айыл тургуну. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, жайыл районунан ыкчам топ жеринде иштеп жатат. Бирок Суусамырда 4 жайлоо болгон үчүн куткаруучулар жетишпей жатышат. Өкмөттүн чөө облусундагы өкүлү, айыл чарба министринин орун басары баштаган чиновниктер кечээ Суусамырга жөнөп кеткен. Азыр алар менен өкүлчүлүк кызматкерлери байланыша албай жатканы белгилүү болду. Жеве медиа сайты. Кыргыз өкмөтү Киргизстан суусактагычын Өзбекстан менен алмашты. Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн жумушчу тобунун делегациясы Ош облусунун Араван районуна барышты. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматынан билдиришти. Кыргыз СССР Министрлер Советинин 1962 жылдын 29 майындагы, 1964 жылдын 14 сентябрындагы, 1970 жылдын 14 сентябрындагы токтомдору менен Киргизстан суусактагычынын объектилерине Ош облусундагы Араван районундагы чарбалардын 1041 гектар жери берилген. Өзбекстан өз кезегинде Киргизстан суусактагычы каптап калган жердин ордуна кыргыз тарапка 1041 гектар жерди берүүгө тийиш болгон. 1972 жылы Өзбекстан тарап Ош облусунун Араван районуна Фергана облусунун Кува районунан 628 гектар жер берилген. 2017 жылы мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча татаал, узакка созулган сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы менен Өзбекстан кыргыз тарапка калган 413 гектар жерди кошумча компенсация кылган. Араван районундагы полигон тилкесинен 304 гектар, Баткен районундагы Кайрак тилкесинен 74 гектар, Акс районундагы Дерес тилкесинен 35 гектар жер. Киргизстан суусактагычынын жалпы аянты 1041 гектарды түзөт деп айтылат маалыматта. Жөө жүргүнчүнү унаа өлтүрө сүзгөн учур. Бишкек шаарында 1976 жылы туулган Руслан аттуу кишини унаа сүзүп кеткен учур видео көзөмөлгө түшүп калган. Бул тууралуу анын туугандары репортерго билдирди. Алардын айтымына караганда 5 сентябрда саат 20:14 чамасында Мерседес принтер үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу Русланды өлтүрө сүзүп кеткен. Руслан Элебасов көчөсүндөгү жөө жүргүнчүлөр өтүүчү өтмөктөн өтүп бара жаткан. Биз акыйкаттуулукка ишенгибиз келет, анын өлүмүнө күнөө адам жазаланышы керек дешти алар. Баракелде сайты. Дүйнө чемпионатында 2-нчи орунду алган милиция айым сыйланды. Күчүрмөн таймаш боюнча дүйнөлүк оюндарда белбоо күрөшү боюнча 2-нчи орунду багындырган Нурзат Бактияр кызы сыйланды. Аны облустук милициянын жетекчиси менен кесиптештери куттукташты. Милициянын ага лейтенанты Түштүк Кореяда өткөн мелдеште белбоо күрөшү боюнча 65 кг салмактагы балбандар арасында жеңишке жеткен. Ал 16 жашынан бери спорт менен машыгып келген. Менин спортко кызыгышыма атам себеп болгон. Анткени ата-бабаларымдын баары улакчы балбандар болгон экен. Спортко бир гана эркек балдар эмес, кыздар да катышып ийгилик жаратса болот деп ишендирип келген деген Нурзат Бактияр кызы. Мелдеш ушул жылдын 30 августунан 6 сентябрына чейин Түштүк Кореяда өткөн. Калыс медиа сайты.
Өкмөттүк трассада баратып, номер 8-чи автобус менен сүзүшкөн Шкода Октавия үлгүсүндөгү машина Үлпөт тойдун кортежинин катарында бараткан. Бул тууралуу Бишкек шаардык милициясы билдирди. Эскерте кетсек, 9 сентябрь күнү саат 15:00 чамасында Чыңгыз Айтматов проспектисинде Шкода Октавия менен номер 8-чи автобус кагышып, жеңил унаадагы 4 бала кырсык болгон жерден каза тапкан. Ал эми машинанын ичиндеги бир кыз оор абалда ооруканага жеткирилген. Автобустагы жүргүнчүлөрдүн да жабыркаганы айтылган. Мертинген жигиттер ден баары 17 жашта болуп чыкты. Жеңил автоуна үйлөнүү тойдун кортежинин катарында бараткан, бирок кийинчерээк андан калып калган. Чыңгыз Айтматов проспекти менен баратып, каршы тилкеге чыгып, автобус менен кагышкан деп айтылат маалыматта. Милиция ушул тапта Каргашанын чоо жайын иликтөөнү улантып жатат. Спутник эжи сайты. iPhone 11'di сатып алуу үчүн кезек орду 400 000 рубльга чейин жетти. 20 сентябрда Apple компаниясы расмий түрдө жаңы моделдеги iPhone 11, iPhone 11 Pro жана iPhone 11 Pro Max телефондорун сатыкка чыгарат. Бул телефондор сатыкка чыга элек жатып дүйнөнү дүрбөлөңгө салды. Орусиянын жарыя чыгарган эки эң ири тейлөө сайттарында iPhone 11 үчүн кезекке туруу кызматтары чыга баштады. Алсак, Москвада кезек күтүү 400 000 рубльга бааланууда. iPhone'dun жаңы моделдери сатыкка чыгат деген күндөн тарта кезек күтүү кызматы тууралуу жарыялар чыга баштады. Бул кызмат 80 000 рубльдан 400 000 рубльга чейин жетүүдө. Кезек күткөндөр сатыкка 3 күн калганда эле ордуларын алып баштоого даяр деп жазат орус басылмалары. iPhone 11 Pro жана iPhone 11 Pro Max'тын баалары 999 $10,099 деп түзөт. Маалымат булагы калыс медиа сайты.